Саламатсыздар, урматтуу телекөрүүчүлөр, эфирде күндүзгү жаңылыктардын топтому. Кече Жогорку Кеңештин эл аралык иштер, коргоо, коопсуздук жана миграция боюнча комитетинде Кыргызстан менен Өзбекстандын чек арасын делимитациялоо боюнча келишим долбоору талкууланды. Министрлер кабинетинин төрагасынын орун басары, УКМКнын төрагасы Камчыбек Ташиев жыйынга камера жана жаздыруучу каражаттардын алып кирүүгө тыюу салынышынын себебин түшүндүрдү. Жыйынды жабык же ачык өткөрүү боюнча суроолор жаралууда. Айрым депутаттар ратификация боюнча мындай документтер керек деп окуп жатасыңар. Бул туура мыйзамдын талабы. Бирок бүгүн сөз ратификация тууралуу болгон жок. Биз келишимдин долбоорун талкуулап, макулдашууга гана алып келип жатабыз. Буйруса эки президент кол койсо, андан кийин сиздердин алдыңыздарда ратификацияга алып келебиз. Ошондо гана документтердин топтому алынып келет. Азыр Жогорку Кеңештин тармактык комитетине сиздерге маалымат берип коёлу деп жатабыз, дейт ал. Ташиев көптөгөн документтер, карталар өтө жашыруун экенин баса белгиледи. Алардын баарын кол койгонго чейин ачыктаганга биздин укугубуз жок. Туура президент баарын ачык көрсөткүлө деген. Бүгүн эртең менен Садыр Жапаров менен колубуздагы документтер өтө жашыруун болгондуктан аны камерага тарттырбастан комитеттин мүчөлөрүнө, коомчулукка, журналисттерге түшүндүрүп берүү боюнча макулдашканбыз. Ал эми биздин тартып жаткан камеранын уруксаты бар. Ал УКМКнын жалгыз камерасы. Мунун баары документтештирилет жана эч жакка чыгарылбайт, деди ал. Баткен облусунда Кыргыз-Тажик чек арасында соңку куралдуу кагылышта Карасуу районунун 30 адыр айыл аймагындагы Кызылават айылынын атуулу Ырысбек уулу Бекболсун мекенин коргоп баатырларча курман болду. Бекболсун Баткендеги чек арада кызмат өтөп жаткан үй бүлөдө 5-1 туугандын кичүүсү болгон. Ал өз алдынча үй бүлө курай элегеле. Таянар тоосунан ажырап башынан оор күндөрдү өткөрүп жаткан Бекболсундун ата-энесине терең кайгыруу менен көңүл айтам. Камчыбек Кадыршаевчтин инициативасы менен Нурзаман курулуш компаниясынын атынан Баатыр Жокериздин ата-энесине Ош шаарынан жаңы үй берүүнү туура көрдүк. Албетте, ал мончоктой уулунан ажырап турган ата-энесине үй берип, баласынын ордун толтура албайбыз, бирок материалдык колдоо негизинде жардам берүүнү туура таптык. Бекболсундун ата-энесине жана жалпы кыргыз элине көңүл айтып, кайгыңарды тең бөлүшөм. Ар дайым элибизде аманчылык, жеркебизде тынчтык ырыл болсун. Жокерибиздин жаткан жери жайлуу болсун. Ага окшогон баатыр уулдарыбыздын элеси эч качан унутулбайт, деди Нурбек Алимбеков, Жогорку Кеңештин депутаты. Кенжесинен да төрөлгөндөрдө бир түрлү унутулган бала эле окуймун, спортко машыгат эле милдетим аткарам, аскердик кызматты элди журтту коргойт турган ушу милдетим аткарып келем деп ушу батырларча кетти. Артык айрымдуу болсо анан ушундай эл кыйналганда, журт кыйналганда ушундай билимдикти көтөрүп, тамазаны көтөрүп жүрө бериңиздер. Сизге рахмат. Энибиздин жаткан жери жайлуу болсун. Баатырларча бизди коргоп жатып курман болду. Шейит кетти деп айтылат. Ушул биздин эми тилегенибиз ахиретин жакшы берсин, иманы саламат болсун. Сиздерге таазим этебиз, атасы, апасы, агасы, сиздер турасыздар. Ушундай эл жүрөк уулду. Министрлер кабинетинин төрагасы Акылбек Жапаров Тажикстандын кол салуусунан талкаланган Баткен облусундагы объектилерди калыбына келтирүү жана өнүктүрүү боюнча мамлекеттик комиссиянын жыйынын өткөрдү. Жыйында энергетика министрлиги электр энергиясынын үзгүлтүксүз берилишин камсыздоо жана чек арага жакын жайгашкан айылдардагы жабыркаган үй бүлөлөрдү бекер көмүр менен камсыздоо тапшырмасын койгон. Аталган тапшырмага ылайык 10 октябрда Сүлүктүү шаарында ишмердүүлүгүн жүргүзгөн
көмүр өндүрүүчү ишканалар тарабынан Баткен облусунун Баткен жана Лейлик райондорунда жабыр тарткан тургундарга жардам иретинде акысыз көмүр жөнөтүлдү. Алдын ала макулдашылган тизме менен бөлүнгөн көлөмдөгү көмүрлөр шаардагы өнөр жай ишканаларынын жүк ташуучу автоунаалары менен тиешелүү айылдарга жеткирилип берилет. Ал эми жеткирилген көмүрлөр райондук администрация тарабынан элге бөлүнүп берилет. Жардам иретинде берилип жаткан көмүрдүн жалпы көлөмү дээрлик 25 000 кап, башкача айтканда 814 тоннадан аз эмес өлчөмдө түзөт. Президенттин Баткен облусундагы ыйгарым укуктуу өкүлүнүн басма сөз кызматы. Биздин Сүлүктүү шаарынын кенчилери демилге көтөрүп, Сүлүктүү шаарынын мэриясы уюштуруу иштерин алып барып, мына Баткен районуна 300 тоннадан ашык көмүр жардам катары мына алып келип жатабыз. Демилгени көтөргөнүбүздүн себеби мына кыргышалуу окуядан кийин Кыргызстандын бардык булуң бурчуларынан жардамдар келип атты. Ошондон четте калбай мына биздин Сүлүктүү шаарындагы кенчилери өздөрүнүн демилгеси менен ушундай жардам колдорун сунуп отурат. Бул жардамдар жалпы Лейлик районуна жана Баткен районунун жабыркаган үйлөрүнө жардамдар бүгүн мына таратуу иштери башталып отурат. Президенттин демилгеси менен аз камсыз болгон үй бүлөлөрдү колдоо максатында Жалал Абад облусунун Аксы районунда 50 үй бүлөгө 100 000 сомдон каражат берди. Каражатты максаттуу иштеткендер арбын. Алардын бири тууралуу аймактык кабарчыбыз сөз кылат. 100 000 алгандардын бири Коштөбө айыл аймагындагы Саркашка айылынын тургуну Айпери Айлчиева. Ал буга чейин өз каражат топтоп 3 дана кийим тигүүчү машина алып, өз үйүндө буйрутмаларды алып тиге баштаган. Айпери түзгөн чевер тобунда азыр 13 кыз келиндер иш менен камсыз болду. Өкмөт тарабынан берилген 100 000 сомго дагы кошумча 3 тигүү машинасын сатып алып, жаңы жумуш орундарын түздү. Келгенден бери эле иштейбиз бул жерде. Анан айлыкка келсек, ар жөнөткөнгө карап, тиккенге карап ала беребиз. Эми өзүбүзгө жетип атат, Кудайга шүгүр. Заказдын бай болот, заказ. Мунулар тиксек дагы бар, көп эле заказ. Айпери 2 кыз, 2 уулдун энеси. Чеберчиликтин артынан тапкан киришеси менен үй бүлөсүн багат. 2 кызы да апа жолун жолдоп, тигүүчүлүктү өздөштүрүп алышып, апасынын жеңилин жерден орун колдон алып келишет. Мен 12 жашыман баштап үйрөндүм. Азыр кадимкидей эле тигип келип атам, апама жардамдашып. Курбу кыздарым да бар, көп эле тигишет. Бишкекке барып иштеп келгендери бар. Сиңдим тигет кошулуп мага. Экөөбүз эки машинага отуруп тигишебиз апама кошулуп, жардамдашып. Бишкек шаарындагы тигүү фабрикаларынын бири менен да келишим түзүп иштешкен Айпери Айлчиеванын алдыдагы максаттары арбын. Учурдагы иш ордун кеңейтип тигүү цехин куруунун аракетинде. Ал ишке ашып калса дагы 15 тигүүчү иш менен камсыз болмокчу. Ушу биздин тигүү цех 1,5 ай болду башталганына, Кудай буйруса. Анан жаңы эле алгачкы кадамды баштап турган учурубуз. Жумуш орду менен айылдагы кыз келиндер, жумушсуз жүргөн келиндерди 14 келинди жумуш орду менен камсыз кылдым. Көбүнчө ушул прямой машина, ушу тигүү машиналары жетишпегендиктен Бишкекте демирчибиз бар, тигүү цехи. Ошолордун жардамы менен, өзүмүн дагы жардамым менен 13 машинка Бишкектен алдырып, ушул кыз келиндерди камсыздап ушу жумуш ордун камсыз кылып турган учурум азыркы учурда. Саркашкадагы келин кыздар иш менен гана камсыз болбостон жогорку маянада алышууда. Мыкты иштеген айымдар 35-40 000 сомго чейин айлык алышат. Алар эми балдар үчүн жөлөк пул деле албай калышты. Бара-бара айылдык бюджетке да салым кошо баштамакчы. Жамалбек Темирбаев, Абдымомун Калбаев, Нурболот Мамбеталиев, Аксы району. Президент Садыр Жапаров 10 октябрда Европа биримдигинин Борбор Азиядагы атайын өкүлү Тери Хакалыны кабыл алды. Бул тууралуу президенттин басма сөз кызматынан кабарлашты. Тараптар эки тараптуу өз ара аракеттенүүнү активдештирүү, сапар алмашуу жана Кыргызстан менен Европа биримдик ортосунда кеңейтилген өнөктөштүк жана кызматташтык боюнча келишимге кол коюу маселелерин талкуулап, глобалдык күн тартибиндеги кеңири чөйрөдөгү, анын ичинде регионалдык коопсуздуктун маселелери боюнча пикир алмашты. Мамлекет башчысы быйыл 30 жылга толуп жаткан Европа биримдиги менен эки тараптуу кызматташтык
ийгиликтүү өнүгүп жатканын канааттануу менен белгиледи. Бүгүнкү күндө Европа биримдиги Кыргызстан үчүн маанилүү жана артыкчылыктуу тышкы саясат өнүктөшү бойдон калууда жана Кыргыз тарап бул кызматташтыкты өнүктүрүүгө даяр. Европа биримдигинин Борбор Азиядагы атайын өкүлү Тери Хакала Кыргыз-Тажик мамлекеттик чек арасындагы соңку кайгылуу окуяларга байланыштуу көңүл айтты. Ал Кыргызстандын жапа чеккен аймактарына Европа биримдиги тарабынан гуманитардык жардам бөлүнгөнү тууралуу маалымат берип, ошондой эле чек ара маселелерин тез арада жөнгө салууга көмөк көрсөтүүгө даяр экенин билдирди. Министрлер кабинетинин төрагасы Акылбек Жапаров Финанс министрлигине караштуу мамлекеттик салык кызматында жыйын өткөрдү. Министрлер кабинетинин басма сөз кызматы билдиргендей, жыйындын жүрүшүндө Акылбек Жапаров белгиленген салык чогултуу планы толук көлөмдө аткарылышы керектигин белгиледи. Электрондук эсеп фактураларга толугу менен өтмөйүнчө товарлардын кыймылын эсепке алуу кыйынга турат. Бирдиктүү салык төлөмү картасы, салык төлөөчүнүн кабинети сыяктуу долбоорлорду толуктап иштеп чыгып, ишке киргизүү керек. Контрабанда тууралуу унутпаңыздар. Планды кыйналбастан аткаруунун бирден бир жолу контрабанданы толугу менен токтотуу, деди министрлер кабинетинин башчысы. Өз кезегинде мамлекеттик салык кызматынын төрагасы Алтынбек Абдувапов белгилегендей, үстүздөгү жылдын 9 айында 148 миллиард сомдон ашык салык жана камсыздандыруу төгүмдөрү чогултулган. 2022 жылдын январь-сентябрь айларында салык кызматы тарабынан салыктар жана камсыздандыруу төгүмдөрү түрүндө 148 миллиард 125 миллион сом жыйналды. Бул өткөн жылдын көрсөткүчтөрүнө салыштырмалуу 44,3 миллиард сомго көп, деди салык кызматынын башчысы. Ал кошумчалагандай 111 миллиард 755,4 миллион сом салык жана төлөмдөр чогултулган. Белгиленген план 236,8 миллион сомго ашык аткарылды. 2021 жылдын ушул мезгилине салыштырмалуу салыктар 35 миллиард 906,6 миллион сом чогултулган. Кеңешменин жыйынтыгында Акылбек Жапаров бир катар тапшырмаларды берип, 2023 жылы консолидацияланган бюджеттин көлөмүн 500 миллиард сом өлчөмүндө бекитүү пландалып жатканын белгиледи. Сиздер ушул саатка алынган жаңылыктардын кыскача топтомуна күбө болдуңуздар. Жаңылыктардын кеңирээ чыгарылышын кечки саат 20:00 Алтын Бешик маалымат программасынан таныша аласыздар.